Кутмандуу күнүңүздөр менен, урматтуу бизнес партнерлор! Азыр мен сиздерге распродажа жөнүндө айтып берейин. Фаберлик компаниясы бизге ушундай распродажаларды сунуштап турат. Кечээден бери айтып атам распродажа пункту ачылды деп. Аны пайдаланыш үчүн эмне кылабыз? Аны пайдаланыш үчүн биринчи бир аз корзинабызга бир эки нерсе салабыз. Мен 30-30 деген артикул менен Рената сериясында атырды салып койдум. Эми «Ваши персональные акции» деген жерди басабыз. Мына ушул жерден карасаңыздар, «Ваш бонус за покупку» деп турат, «Каталоги», андан кийин «Распродажа» деп турат. Мына ушул жерди басабыз. Кечиресиздер. Мына ачылганда эле маскалар келип атат бизге. 159 сом экен черный баасы, 85 сомдон сиздин 20% скидкаңыз менен 68 сомго. Подарочный набор Beauty Lab, бул дагы өтө кымбат подарочный наборлордун бири. Өзүнүн черная ценасы 1889 сом, 889 сомго келип, и то 20% скидка менен 671 сом болуп атат. Ошондой эле Оксоложи сериясындагы продукциялар арзан экен, подарочный наборлор. Анан ушул «Кислородное сияние» сериясы, именно Оксоложи сериясынан «Кислородное сияние» дегени, бул кымбатыраак келет. Негизи каталогко 900 сом, 800 сом, 700 сом тегерегинде келчү, а бул жолу распродажа менен болгону 375 сомго. Бул 20% скидкадан кийин. Эгерде ким 0534 Ланселот сериясындагы гель для душа для волосту таппай жүргөн болсо, мынакей ушул распродажа пунктун карасаңыздар болот. Ошондой эле, так, Ботаника сериясында кремдерден да бар экен распродажада. Дагы өтө необходимыйлар жөнүндө айтып берейин. Дагы эмнелер бар? Мынакей крышка дейт, крышка для сковорода, форма для выпечки 799 сом, тональный основаны жайганга атайын щетка, кисть для бровей. Так, доска. Мына доска дагы негизи кымбат турат, 1839 сом менен берип атат распродажа баасында, ал эми бизге 1471 сомго келет экен. Эгерде кимде 26% скидка бар болсо, аларга андан дагы арзан келет. Сумка органайзер для обуви мультицвет дейт, 699 сом, силерге 20% скидка менен 559 сомго. Мына жаз келатат, жакшынакай сумочкалар, мини сумка, розовый цвети, жашыл цветтери. Так, дагы эмнелер бар экен? Тарелка, кружка, глей спрей для ног с пребиотиками, жанагындай ар кандай бактерияларга каршы пребиотиками, чтоб микробдорду, ар кандай жыттарды, бактерияларды жугузбоо үчүн. Питательный крем, так, для рук, скраб для ног дейт, 68 сомго. Активный гель для педикюра, бул каталог баасында кымбатыраак болуш керек, биякта арзан тоже. Зубная паста 55 сомго келип атат. Эми бул баягы фруктовый да, кислородная профилактическая зубная паста болгон, бул таттуураак болот, ошон үчүн муну балдарга дагы алып берсеңиздер болот. Бальзам для губ дейт, витаминная маска, так, мист для тела, крем для рук болгону 55 сомго келип атат, байкаңыздар бааларын. Питательная маска для лица, вот, 105 сом, 84 сомго келип атат. Так, маска для волос 140 сом, 84 сомго. Мына ушинтип шашпай карайбыз. Астерион деген атыр экен, лак для губ, помада. Вот Рената сериясында помадалар негизи каталогдо деле кымбат келет. Анан караңыздар, бул жерде 167 сомго деп турат. Бул экспрессивный красный, красный цветине, анан персиковый цветине ушундай скидка болуптур. И бул көпкө да кармалат, жыты дагы аябай приятный да Рената сериясыныкы. Так, дагы карайбыз. Тендер бар экен, тушь для ресниц бар экен, мынакей 140 сомдон деп атат. Водостойкие тени дейт для глаз, 167 сомго. Водостойкие тени для глаз, ремень. Вот ремендер аябай жакшы. Базардан мен 200 сомго мурда бир кызыма шашылыш болуп кур алып берсем, бир жумага жетпей түшүп калган. Анан ушу Фаберликтикин алып берсем, жарым жыл, бир жыл спокойно тагынды да. Мынакей, шарф дейт, шарфтар, палантин дейт. Мына, жоолук салынгандарга подарок этсеңиздер же жоолук салынгандар өзүңүздөр деле алсаңыздар, аябай сонун. Мен мамама подарок эткем. Так, азыр 559 сом болуп атыптыр. Өзүнүн баасы 1329 сом. Аябай чоң, узун, полный орогонго жетет. Мынакей, перчаткилер, төйкө, подвеска Анжелика дейт, пудра в шариках Рената. Бул эми баягындай вечеринкаларга жанагындай встречаларга барганга жакшы, жалтылдап отурат да. Лак для ногтей. Кеттик. Ошондой эле гель для душа 79 сомдон болуп атат, 99 сом менен келиптир. Крем для рук, вот эменики, обновляющий дейт, 76 сом. Экспресс кондиционер дейт, ремень женский. Мына, ушинтип бизге сонун баада ушундай нерселер келип турат. Эгерде ким 100 балл жапкан болсо, VIP консультанттарга бул жерде мындан да көбүрөөк болот экен да сунуштаган товарларчы. Ал эми 20%тен алып жүргөндөр үчүн же болбосо VIP консультанттар эмес үчүн бир аз азыраак болот экен. Бизде VIP консультанттарга көбүрөөк да бул жерде. Азыр складта калбай калган товарларды биз ушул жактан дагы арзаныраак баада алып атабыз. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Анда эмесе, кийинки видеодон жолукканча аман эсен болуңуздар. Видеого лайк басып, анан подписаться болуп коюңуздар. Эмне үчүн подписаться болосуздар? Себеби биз прямой эфирде жолугушубуз керек.